Кайтчы. Жаныбар. Бул зарда 1000 да. Аябай жуунат экен бул, а. Бул. Ассаламу алейкум, Ана туугандар. койчу. Амансыздарбы? Туугандар, Бишкекте мына Аскат деген жигиттин аттарын тартканы келип калдык. Бул чыгарылышта мына, туугандар, мындай жоон жолпу, аябай мындай келишкен сыны бар. Күрөң кашка экен, а бул? Ооба. Күрөң кашка чыгат экен, туугандар. Балды, балды. Столбага чыгам дейт го бул. Столба, дуал, пуал айырмасы жок. Чыга берет. Чыга берет. Жакшы. Ассаламу алейкум, Аскат, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, алейкум салам. Жакшы келип алдыңызбы? Келдик. Бул күрөң кашка жаныбарды каяктан таап келдиң бул? Буюрса, бул кол бала, азыретке. Кол балабы? А, бул. Аябай жоон жолпу мүчөсү бар экен мунун, а? Маалыматын берсек эми, сатууга чыгарыпсың да. Бул дагы баягы айтмакчы новинкалардан эми. Новинка. 2024кө буюрса. Жакшы нерселерди элдерге тартуулалы деп сактап жүргөн нерсени чыгардым да. 2024 акция деп коет. Бул зардасы 1000, азыретке. Зарда бар экен бирок атта. Топторго муну эми быйыл, былтыры азырдан салып, быйыл жакшы эле салып атабыз. Чоң чоң улактарга алып барып уже салып койдук да. Буюрса, результаттары жакшы. Бунун жашы канчада бунун? Жашы жазга 5 жаш. Жазга 5 жаш. Жаш нерсе, келечек кең. Келечек бар экен эми да. Ооба. 5 жашар, туугандар, ошондо эки асы болуп калабы? Ооба. Эки асы жыл. Жазга эки асый да. Жазга. Аябай бийик экен, бою канча чыгып калат? Бою 1,70 плюс да. 1,70 үстү чыгат, а? Ооба. Бул баягындай башкача породадан окшойт, а? Бул, азыретке, биз өзүбүз муну гибридтештиргенбиз. А, аргындаштыргансыңарбы? Мунун мен сизге атасын дагы салып коем сүрөттөгөчү. Сүрөттөрү барбы? 1,83 плюс болчу да атасычы. 183? Атасы. Аябай чоң Буюрса, болгон экен, бул а? дагы өсөт да, 1,75ке барып калат го. Өсөт. Энеси кандай болгон? Энеси дончак менен буден аралаш. Атасы кайсы породадан? Атасы Польша таза. Атасы Польша. Атасы чисто баягындай шоколадный необычный цвет болчу да. Ушу атасына карап кетти. А энеси эми баягы дончак менен эмелердин жерде сыяктуу болчу да. Энесинин бою 1,75тин үстү болчу. Баягы эми Польшанын аттары чоң болчу эле, чоң атты күлүк аттарга кошупсуңар да Ооба, эми, биз аргындаштырдык да, гибридтештирдик. Буюрса, бул баягы гибридный нерсе да. Эч кайтпайт. А? Анда, туугандар, Польшанын жоондугу, дончактын күлүктүгү, куштугу бар мында. Бар, ошол баягы аргындашылып чыккан нерсе баарынан бар. Атасынан да, энесинен да. Жакшы, мына, туугандар. Ден соолугу, буту колу таптаза. Жоон экен бирок эми. Жоон нерсе. Сандарын Бул баягындай сандары жаман баягы широкий экен. 2000, 2000 аттар улак боло турган жерде тура турган нерсе да. Бери кайтарчы. Жеңил аягы. Жеңил экен. Элдер мындай карап оор деп элестетет. Жакшы. Өзүнүн салмагына эми чуркагандары Өтө жакшы жеңил. эле экен, а? Өтө жеңил. Кара байырдай эле азетке. Кайтар. Аттын кличкасын эмне дедиң эле? Аттын кличкасы, аке, өзүнүн мындай живойлугуна Болду, карап болду, болду. кличка тандап, Цунами деген. Цунами. Кличкасы. Цунами. Кличкасы Цунами. Цунамидай эле алып кетеби, а? Ооба. Шыпырып. Шыпырып кетет да. Жакшы. Цунами, туугандар, Цунами деген ат экен, Буюрса, элдерге ошо баш аягыны, көкүрөк баштарыны бир катар шашпай тартып Көргөзөт, а? азыретке. Туруп, болду, мына, туугандар. Мынау калладан баштаңыз, калласы Эки дагы асы жылкы кочкор экен, тумшук да. Горбоносый экен, а? Мойну, Эмеси, дыханиясын көрдүңүз. аябай жоон экен жаныбардын. Буту колу жоон. Туруп. Колу жоон. Бар жогу төп келишкен да. Азыретке Мүчөсү сындуу экен бирок. Баягы сүрөткө тарткандай картинка ат да. Туяктары дагы жоон экен, туугандар. Жаракаттар жок, а? Жок. Кайпактын түбүндө эчтеке жок эми. Туугандар, ал просто для красоты эле. Таптаза. Бери. Таптаза. Ден соолугуна жооп бересиң. Ооба. Болду, мына, туугандар. Ден соолугунан эмесине жооп. Жылоосу дагы жакшы экен, да? Жылоосу Дагы бир жакшы. жылоолоп койчу. Жылоолот. Болду. Торпок улактын аты экен да бул эми, а? Бул Келечекте. торпок улак. Мына ушу биздин. Кошуна өлкөлөргө, Өзбекстан, Тажикстанга баягы чоң теке улактарга айтат да. Басып алып, узатып чапсаңчы. Анча мынча ат баягы тартканда былк да этпейт да. Анча мынча салып көрдүңөр. Топко кирет. Салып, ооба, топко Коркпойт. кирет. Биз да салып көрөбүз дегендер болсо, алып барып көргөзүп да беребиз. Цунами. Жакшы, мына, туугандар, өнөрлөрү менен ат экен эми. Ооба. Дагы дальше кичине тарбия керекпи улак боюнча? Эми тарбиясы почти келген азыр. Келип эле калган, а? Жакшы палван отуруш керек болду. Болду. Баягы жакшы водитель керек да. Ат сууп даяр. А, ат сууп даяр. Туугандар, чалыңыздар анда. О, сентябрдан бери басат аке. Ат аябай келишкен ат экен. Алып туруп, туугандар, чоң улактарга, баягындай чоң жыйындарга жарай турган түрү бар экен негизи. Муну баягы эшик алдыга байлап коюп, карап отуруп, баягы отура турган ат да өзү негизи. Сындуу эмес, сындуу эмесе да Бар жогу, болгудай. бар жогу азиретке. Кулун алса да болгудай, э? Бул эми үйүрдө жүргөнбү? Үйүрдө жок, биз мындай эле ручной койдук. Ручной. Быйыл койдук да ручнойчу. Жакшы, мына, туугандар, жоон жолпу палван ат алам десеңиздер, ушундай ат бар экен Аскатта. Аскатта дагы эки аты бар, аларды дагы көрсөңөр болот. Берки чыгарылыштарда чыккан. Анан негизи мына аты эң чоң болот экен да. Эң чоң, эң жоону. Жакшы. Аскат, эми баасын канча дейсиң бул Цунаменин? Азиретке, бунун баасы, азыр көрүп атасыз го, мындай чоң аттар 30-20 дешип жүрөт элдерчи. Биз эми баягы дыйканчылык жакын кылып эле коебуз. 10 000 доллар дейбиз. 10 000 доллар. Ооба. Кеми бар, а? Кеми бар. Буюрса, соодасын кылабыз. Болду, туугандар, баасы Кийин айтылды. жакшы, азиретке, жакшы ат издеп жүргөн болсо, ушул ат, азиретке. Мындай жакшы, баягы бузулбаган, урулбаган, Ден соолугу айныбаган таза. ат, таза жакшы ат издеп жүргөн адамга ушул атты Сунуштайсың. сунуштайм, аке. Болду. Туугандар, 10 000 доллар кеми бар. Цунами деген андай жоон жолпу Польша жылкысы менен Дончак будендордун аргындан келип чыккан ушундай жоон жолпу нерсе экен. Туугандар, чалып байланышыңыздар, 10 000 доллар кеми бар. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, ар тараптан чала бериңиздер, туугандар. Тажикстандан деле чала бериңиздер. Аскат менен байланышып, кемитип, соодалашып ала бересиздер. Аттар Бишкекте турат, туугандар. Бишкектин үстүндө мына. Чалып байланышсаңар, адресин айтат. Жакшы, Аскат, бул дагы жакшы ат экен. Ооба. Сенен эми жаман аттар чыкпайт деле, э? Жок, аке, биз Кудай болушунча буюрса, элге жакшы нерсени элдер тартуулайбыз. Ыраазы болуп эле алып атат сени, туурабы? Баардыгынан рахмат айтышып, Рахмат айтып ушул атышат. видеолоруну бизге барып ийгиликтерин салып турушат, буга чейин кеткен аттардынчы. Ооба. Жакшы, туугандар, анда байланышыңыздар. 10 000 доллар кеми бар. Аскат, соодаң берсин анда. Болду, Алла ыраазы болсун. Туугандар, лайктан басып, бөлүшүп коюңуздар. Цунамиге лайк баспасаңыздар болбойт. Аябай сонун ат экен.